Жарыққа көз жарғандай болып толғанып қанша жасы қорбоду қызыл ет балапандай баланы алып қалтарбай кеңдік кескен ине қолу Üzülbey gelecekten gütkün oyun üretip üzür görül ömür boyu emgekte talpınıp canı baskan mezgilinde tay taylap çetelegen ene olun ezilip et yürögü için yolu Alasta tibesinde peç bir oru Aylanıp tün uktabay Azap tartıp Ak sütün emizgenday Ene oğlum Ene oğlu bu barısıqa ıyık antken barısı şu Enen oğlu meni çoğayğımız da kelime Bizim şu mektepke jönötken tamamın bergen Bizim giyimizde juğundukan Bizde gelintken barın kılgan şu bu enen oğlu da өстүргөн энин колу. А энин колу болсо биз өсөт белек, аз отурат белек. Чоң суроо. 11 тууганбыз. Мага эркелеткен жетпей калды. Анткени жети кыз үч эркек, апам, атам, апам кызылчада, апам колхозду, атам колхозду иштейт. Аны мен эркелеткен, тарбия берген көбүнчө ошо мен уул эжемдерим, эжелерим, эжелерим. Эми эң кичүү баламын 10-чу, мен 43 жашында төрөптүр. Анан сүт жок, мен ыйлайм. Ыйлап уктатпайм. Ошо тиги айтып апам болсо чарчап келет кызылчадан. Анан уктагысы келет. Мен ыйлайм, апам укпайт. Анткени чарчайт да. Ошондой бир эле замат, бир эле жылда эки эжем төрөт баягы жээндеримди. Анан ошо алма жана эжекемдин сүтүн ичип калыптырмын. Айтып берди, ай менин сүтүн ичип калдым депчи. Мен билем аны. Улуу байкем аты Мырзабек, ортуңку байкем аты Мырсаалы. Анан үчүнчү мына кичүү баласынын атын ким коесуздар, эле Тырсалы коесуз деп атпайбы? Анан баары эле бул Тырсалы деген ат барбы? Бар таң калып. Ошол заматта тиги карыя, калый карыя аксакал бригадир болуп иштеген көп жыл ошо айылыстачы мыкан айылыста анан керек алып атпайбы кабарды угупчу ой бешик боңор бек болсун жакшы болуптур мына дагы уулду болуптурсуңар жакшы канча мына кызды болуп мына уулду болуп кичүү жакшы эми атын кандай кылып Тырсалы деп уккандан кийин ал таң калып ай ганимет анда жок кыздарда эми Тырсалы деген ат бар андай сөз жок болбойт кой бул үйдөн ырыскы кетпесин дайыма токчулук болсун дайыма ушундай жакшы адамдар келсин туугандар көбөйсүн деп кой ырыс келди койгула ырыс чыкпасын бул үйдөн депчи ошо атама чоң рахмат дейм да рахмат айыл кенен барып калсаң ушу балдар менен кыздар менен ойноп эле чаң кетип калабыз кир анан кечине кечкурун кир болуп келебиз апам урушат каякта жүрөсүң деп кол тийгизбечи чыбык менен сабачы эми сабаганда күн сайын сабайт ошо бирдеме жолоп кетип келбей калып жардам бербесең атам да ушундай болчу көрсө кол тийгизген болбойт экен балагачы бул колдун энергиясы бар күчтүү энергиясы бар аны болбойт чыбык менен сабачы эми ар бир бала шок өсөт аз болбойт шок өспөгөн бала жок барбы баарыбыз шокпуз өскөнбүз өткөнбүз анан тарбия анан жумуш иштетчи ошо эсимде чөп чапканды үйрөттү атам апам үйдү жыйнаганды үйрөткөн ай момундай болот сууну алып келесиң чүпүрөктү мындай кыласың муну аласың тигине шыпырасың деп үйрөнүп калып үйдү бир жума сайын өзүм жыйначымын
апам атам болсо анан алма сатчы апам. Ошондо эски базар, азыр жеңиш аянтта. Бирок эски базар, жашыл базар деп койчубуз. Ошого үйдө короодо өскөн алманы, алча баарын чогултуп базарга алып барып апам жанында отуруп апам сатып атат. Мен күн ысык анан тигинде бир жолго алып алып апам андай бир ачыкта апам мынтип күн тийбесин деп жагып турсам баары карап орус кемпилер карасаң апасын кандай жакшы көрөт деп эми күн тийип атса апам араң турат жашын мен аны жаап отурам анан тигилер тиги сатып алгандар келип сурап ушинтип эле көп жерлерге барып турбуз жайында ушу мектептен кийин ошол эсимде эски базар окумуш болчу анда ошондо бир нерсе эсимден кетпейт мен абдан таң калгам бир эркектин артынан бир 15-10 чоңоюп калган аялдар чуркап жүрбөйбү артынанчы анан мен коркуп апа бул эмне болуп кетти деп таң каласың да бир эркек качып жүрөт артынан 15 аялчы көрсө ошондо совет убагында дефицит деген жаман болчу да бир көйнөк үчүн чуркап жүрүптүр да аялдар ошо көйнөктү сатып алам депчи анан сатып алса урушуп ошол жакта бир көйнөк үчүн мен балам да мен түшүнбөдүм апа бул эмне бул көйнөктү расызбы десем бул эми көйнөк бул өзгөчө көйнөк депчи американы европаны эми андай совет убагында жанагындай кооз нерселер аз болчу баары ошо дефицит деген деле бар акчасын жанагындай бир канча акчасы болсо баарын чыгарып сатып алчу да апамдын мындай абдан жоош анан бирдеме болсо урушканын көргөн эмесмин да бирде жаман бирдеме десе ойлонуп балам орой сүйлөбө орой сүйлөбө сага бирөө жаман сүйлөсө ойлон бирдеме туура эмес жасап койдуңго деп ойлонгон анан жооп берген депчи шашылба деген да оорубачы да больницага жатпачы ооруканага жатканын мен көргөн эмесмин да билген эмесмин бир жолу медосмотр деп апаңды алып кел деди мен ошо биздин чүй больницасына алып барып машина менен алып барсам тиги доктурлар таң калып апаң таптаза депчи ошондо 70 бирдеме экен 60 бирдеме 70 экен мен айттым эми ооруканага жаткан эмес апам андай деп билбейт өмүр бою иштейт талаада жүрөт кыймыл да анан могу давление деген балекет күнгү бүркөк жамгыр жааганда эле сөөк ооруп бут ооруп ушундай болчу да анткени талаада жүрөт суу жамгырда да иштешет басат тынбайт анан мен да иштеп калдым жардам кызылчада иштеп калдым а мына көбүрүм болсо мына улуу байкем эжекелерим укмушта иштешти мондай бир километр 3 километр бир момундай бир берип коюшат кызылчадан кетет ошо менен кетти анан кечинде келет кайра эми апанын тамагы дагы эле оозумда анткени ошол эле нан да бул ошо апам жапкан наны мээш ошол эле отту ченеп салып билип анын өзүн камырын жууруп анан өтө бир андай нан жок да канча айылга барасың эми ар бир балага өзүнүн апасынын наны албетте бирок ушу апамдын өзгөчө бир жасаганы ушу жапканы тамакты бышылгары тамакты бир аз бир болбогон жерден эле тамак жасагылат азыркы эмне жасайм даярдайм кандай болот деген андай жок унчукпай эле апам жасап коет тамакты анан дост тиги ошо мектептен классташтарым менен үйгө келип калсам жакында ошо бир Нурлан деген классташым ал 5-6 класска чейин окуду кант шаарында жолугуп ал үй бүлөлүү болду неберелүү болду анан айтпа рыскелди тиги билесиңби тиги апаң курдак жасабады эле ошо ушу турат оозунда депчи дагы эле ошону оозунда турат ошо канча курдак жедим ошо андай жок депчи көрсө
Çin eken de. Anan üydö özüm ошо элестеп, ошо нурлан айтпай özüm жасайын дейт. И жок да болбойт. Апама жазат турам, анан ти досум балда апасына жазат турам дейт. Карабайсыңар, унутулбайт. Анан ошо үйдөгү шырдак, кийин шырдак ошо үйдөн тиги тепсеп, жана эмне деп койдулар? Тепклеп деби? Сиги кийизи тепклеп, суу куюп, ушинтип бирдеме кылып эле. Ушу баарын мен көрдүм. Өзүм апама жардам берип, жана боектор, кезме, оймо баарын көрүп калдым. Көрсө апабыз ошо баарыбызга бүт туугандарга өзүнчө бир белек даярдап, анан кетердин алдында баарын бир жыл сайын баарыбызга үйүбүзгө берип, дагы эле бар. Бул апамдын эми өзгөчө белеги. Апам биринчи клибимди көрүп калды. Ошол эле 92-93 жылдары го, 91-92 жылдары. Жаңы жыл. Жаңы жыл деген ырыбыз чыккан, мен алды ырды да унутуп калдым, билбейм ал. Клибибиз да чыккан, эң биринчи клип. Аны көрүп, ошол ырдын текстинде жардам берген жазганы. Анткени текст даяр болчу, бирок кээ бир жерлери мына туура эмес. Мындай жазылгандай сезилип, апа, бул жерден окуп берсем кандай дейсиз деп, мен окуп берсем жок, бул жерде мындай кылып кой депчи. Ушундай бир жардам берген. Анан дароо эле жазып, клип тартып, жаңы жылда бир көрдүк. Көрүп, жакшы балам, жакшы азаматсың. Эми ушинтип, ушинтип бир заматта эмес, бир тепкиш менен адам өсөт. Иштегин, ички сезимдериңди катпагын, ички сезимдерин катпагын чыгаргын. Анткенде каныңда бар экен иштегин. Шаарда жашап жүргөндө апам ошо давление чыгармап, сөөгү тызылдап мындай бир жүргөн күндөр болду. Анда биздин шаарда жашап калды, биз менен карап эжекемдин үйүндө жашап калды. Анда пенсияда ошо оорубачыда ошо жана давление болуп эле бир башкача да бир заматты эле кармап калчу да, мындай ооруп жүрүп эле анын бутум зыркырап атат, бирдеме болуп атам деп ошо жамгыр жаат го деп күңкүрүп, жамгыр жааганда күңкүрүп турганда ошондо жаман ооручу. Анан ооруп жүрүп биз ошо Гүлнур Актан Адил төртөөбүз болуп Кыргызстанды кыдырып жүргөндө 2000-чи жылы Ошто жүрдүк, Ош борборунда, Ош шаарында, борборунда. Анан ошо концерттин алдында, концерттен кийин ачты. Кабар келди да, апаң кайтыш болду деп. Анан келгенде эле кадимки эле мындай бир мындай жаман сезим экен да, мындай ишенбейт экенсиң да, апам жокпу депчи. Анан ошо дискотека, концерт дискотека барып, анан ошо айткандан кийин алар музыкада угуп алат экен. Эртеңге чейин ушу балдар менен отуруп сүйлөшүп, анан эртеси самолетко отургузуп ушу Бишкекке жөнөтүштү. Кызыгы үйгө келип боз үй турат, үйгө кире албай. Ошо заман, ошо мүнөттөр жаман да. Келип машинадан чыга албайсың. Эптеп септеп чыгып анан ишенбегенде иле албайт экенсиң да. Боозго кире албай эжекемден келди, бар көргүн апаңды деп. Боозго кирсем апам жанагы 76-дагы апам кемпир апам окшобойт да. Боозорго чачтары карайып жана андай тырыш бырыш жок да. 35-36 жаштагы өтүн аял жаткандай болду, сезилди да магачы. А көрсө ага мага эмес, мен эжекемдериме баарына таң калып ошону көрүп. Мындай бир ак адам болчу да. Мындай жаманы жок, кири жок адам болчу. Менике бай ой